Мындай айыл өкмөт болбосо керек деп турабыз. Ар бир айыл өкмөт ушундай болсо экен деп, Аллах Таалам алакан жайып, жалын жалбарып дуба кылып турган учурубуз. Автомат куруп алыш керек. Мына ушу биздин Куратов айылдагы чараныбызды үй биринчиден ооматтуу, бала чакалуу, той тополуу үйлөрдөн болсун, а? Азамат. Бактылуу болсун, а? Машалла. Тойкана болсун. Жакшы үйлөрдөн болсун. Тойкана, жакшы үйлөрдөн болсун. Мына биздин Куратов айыл өкмөтү, ушул айылыбызда чоң бир нерсе болуп атат биз үчүн. Кудай кааласа, муну эл журт карап турбайт, өкмөт карап турбайт. Ошондуктан силерге биринчиден чоң ыраазычылык билдиребиз. Кудай ушул үйлөр ооматтуу, жакшы, бул жерден дагы сиздерге окшогон бир динге берилген балдардан чыксын. Ушундай сиздерге окшогон жакшы жигиттер чыксын, кыздар чыксын. Ушул үйлөрдө эч качан жамандык көрбөй, качан болсо тойго келгенде насип этсин, а? Сизге дагы чоң рахмат, мына ушул. Чыныгүл эжекебиздин сүйүнүчүнө, кубанычына, ошонун катарында биздин дагы сүйүнүчүбүзгө, ушул Кош Төбө айылынын тургундарынын сүйүнүчүнө себеп болуп аткан, башкаларга үлгү болуп аткан, башкаларга өрнөк болуп аткан, башкаларга ибрат болуп аткан ушул Кулатов айыл өкмөтүнүн жетекчиси Сатаралы ажыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Кулатов айыл өкмөтүнүн жалпы жамаатына терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул Чыныгүл эжебиздин үйүнүн башталышына себепчи болуп аткан бул жерде Меринс эжекебиз бар, ошонун катарында Нарсулуу эжекебиз бар. Аллах Таалам ыраазы болсун, иншалла. Аллах Таалам кабыл кылсын. Мына айыл башчысы бар, ушул демилгени көтөрүп, айыл өкмөткө барып, ушул Чыныгүл эжебиздин дагы кыйынчылыгын ушул айыл өкмөткө жеткизип, мындай айыл өкмөт болбосо керек деп турабыз. Ар бир айыл өкмөт ушундай болсо экен деп, Аллах Таалам алакан жайып, жалын жалбарып дуба кылып турган учурубуз. Себеби өзү келип, башталганга чейин дагы келди, мына башталганда дагы келип, өзүнүн колу менен мына растворлорун дагы салып берип кетип атат. Биз дуба кылабыз, ар бир айыл өкмөттө иштеген ар бир жаран ушундай болсун. Аллах Таалам ар бир мамлекетте иштеп аткан мусулман бир туугандарыбызды Аллах Таалам ушундай кылган болсун, иншалла. Ар бир үй бүлөдө ушундай мекенин ойлогон, элин ойлогон, жерин ойлогон, чыныгы мекенчил, чыныгы патриот, чыныгы жоомарт, чыныгы берешен, бычакка сап боло турган ушул Сатар ажыбыздай, ушул айыл башчыдай, ушул Нарсулуу эжекебиз, Мерис эжекелерибиздей, Кудай буюрса, Хадиша энебиздин жолун жолдогон, Курманжан датка энебиздин жолун жолдогон, Алмамбет батырлардын жолун жолдогон ушундай бир жакшы инсандар чыга берсин. Кудай буюрса, бул үйүбүздү дагы кыска убакыттын аралыгында бүтүрөбүз деп, иншалла, аракет кылып атабыз. Биз өзгөчө ыраазычылыкты ушул Кулатов айыл өкмөтүнүн жетекчисине жана жалпы жамаатына ыраазычылык билдиребиз, машалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.